Биздин урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевичтин демилгеси, Садыр Нургожоевичтин колдоосу менен ушул Терешкова мектебине жаңы жашоо берилип атат. Биз буга аябай кубанып турабыз. Кантип сөз менен айтып жеткире албай атабыз да кубанычыбыздычы. Бирок ушундай чыган уулдар кандайдыр бир күндөрдө чыгаарын биз күтүп жүргөнбүз, дайыма ушул балдарды колдоп жүргөнбүз. Анан бизде баягындай тамаша карай айткандачы, биз 68-жылы туулганыбызга да бактылуу болуп атабыз да. Канчанчы жылкысың десе, щедрый 68-жылкыбыз деп атабыз. Мына Терешковага мектебинин атын чыгаргандагы ушул канча министрлер, канчалаган депутаттар келип окуп кетишкен, бирок ушул мектептин атын чыгарып, атын алайга далайга чыгарган улуу урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич болуп атат. Алтын башы аман болсун, Садыр Нургожоевич экөөнүн алтын башы аман болсун. Эки дүйнө Алла Таалам бактылуулугун, эки дүйнө жакшылыгын берсин. Элдин дайыма баталары, берген дубалары кабыл болуп, өмүрлөрү узун болуп, эл үчүн чоң чоң кызматтарды аткарып жүрө берсин.